Чоролор келип атат. Чоролор келип атат, мына жака өт. Майрамыңыздар менен биз силерди Майрамыңар менен. күтөбүз. Кана, кыздар, кыздар. Мына биздин кыздар, биздин апалар, эжелер ушундай болуш керек. Рахмат, рахмат. Мына кандай кыздарды сүйүнтүп. Бериңиз. Майрамыңыз менен. Эмне болуп бүтүп калды уят? Майрамыңыз менен. Өтүп кеткен болсо дагы бизден белек алып коюңуздар. Аман болгула, кар сыйлаган кар болбойт дейт. Аман жүргүлө, рахмат. Барды, кеттик. Чоң рахмат, чоң рахмат. Элиңер ыймандуу болсун, кыздарыңыз ыймандуу болсун, бизге чай куюп. Биякта Чынар эже. Жүрүп кеттик. Майрамыңыздар менен. Март айы баардык аялдардын майрамы да, аягына чейин. Сендери кыргыз деп, кай сендери кыргыз деп жүрөбүз баарыбыз элечи, бирок ар кимибиздин жолубуз аябай, бирөөбүз мындай, бирөөбүз тигиндей болуп кетип атпайбызбы. Бүгүн мына жастар болуп 40 кыздын. Өткүлөчү маршрутка же сен машина менен кетесиңби? Батыраак болгула, батыраак. Кыргыз чоролор коомдук бирикмесинин төрагасы Көчөбай Замирбек Керимбекович. Биз бүгүн ушул март айы, негизи жалпы ушу жаз айы, биз аял затынын майрамы. Биз 8-мартта дагы ушундай маанайда аянттагы баардык кыргыз айымдарына гүл тартуулаганбыз. Бүгүн дагы ушул жерде бир жакшы иш чара болуп атканына байланыштуу ушу кыргыздын улуттук кийимдери менен, ушу өзгөчөлүктөрү менен ушу биздин кыздар өздөрүнүн ушундай бир жакшы бир акция уюштуруп атканын угуп калып, ушул жерге өзүбүздүн дагы белегибизди берип коелу деп келдик. Баарыңыздардын дагы бир жолу майрамыңыздар менен, аял заты.